Көп зикир кылса адамчы, көп зикир кылып жүрсө, нары бери басып жүргөндө адам ойлобогон, күтпөгөн сырлар ачылат. Ойлобогон, күтпөгөн Алла Субханала Тааланын жардам эшиктери ачылат. Ошон үчүн, иншалла, намаз менен биргеликте эле саар кеч зикирлерди, мына аялдар үйдө кызмат кылып, идиш аяк жууп, кир жууп, үйдү шыпырып, малдарды карап, тоокторго жем салып, ошол эле кезде, машалла, уйларды саап, бисмилля менен айтып, кол иш кыла берсин, тил зикирде боло берсин. Тил өзүнүн ишин кыла берсин, кол өзүнүн ишин кыла берсин. Кол төшөк сала берсин, кол казанды аралаштыра берсин, бирок тилди ким, тил аралаштырбайт го. Тил өзүнүн ишин кылсын, иә. Субханалла.